Ulut diliminin Ulut. Osmanlı birgelikte Ulut özünün madaniyatı cana ürp adatminin Ulut. Salamatsızlar ve urmatlı görüşülür. Buna kesizler benim bugün biz Oş oblusunun Çuvalay rayonunun Darağıt Korgon aylına geldik. Kırgız elinin körköm kol önerçülügü kırgız eldik uzdarı, cıgaçtan, çiğden, kiizden, bulgarıdan, metaldan jasalgan koz buyumdardın, örme jana sayma jağınan çoğun murastardı kaltırışkan. Buna bugün atabalarızdan kalan murastı üzürlü ulantıp gelecekkan Tazagül Ejege konuğa geldik. Ben üyde jürgünde şu bala kezimden başta öyle apam ma koşul ayrıqça men üyde gilem soğuttum bir 6-чы класстан баштап эле килем соктум. Кийиз жасаймынбы, тар жасаймынбы, жибириминби, айрыкча ушуну менен эмгектенгенден кийин аябай колумдан келген иш экен өзүмө. Кызыгуу менен, ушундай берилүү менен жасап келе жатам. Мен 92-чы жылы Жударотто эме башталган сех ачылып. Ошондо эле бир келгенимде эле ошол сехке килем согуп ошондо иштеп жүрдүм. Кол өнөрчүлүктүн кайсыл гана түрүн албайлы, бардыгына тең таланттуулук, укмуштуудай чыдамдуулук жана сөзсүз түрдө жасап жаткан ишиңизди түшүнүү менен кабыл алган жардамчы керектелет. Ал эми Тазагүл эженин эң негизги жардамчысы өмүрлүк жолдошу Сүйүнбай мырза. Биз жубайым Тазагүл экөөбүз 1986 жылы баш кошконбуз. Ошондон бери биргебиз, Кудайга шүгүр. Көп жылдан бери ушул кол өнөрчүлүктүн аркасынан эмгектенет. Мурун сайз мезгилде килем сокчу эле азыр эми элдин ишини, таарларын ошондой эле кыз кери аяз затына керектүү болгон буюмдардын бардыгын жасайт. Бул жөнүндө мен айтарым, дайым убагында ошого кеткен материалдарды издеп таап, колдоо көрсөтүп келемин. İşti baştardan aldığın sözsüz türdü kerekleri üçü şaymandar jana materyallardı dayardı abzel. Tazagül Ejeköz tar soğurdun aldığında negizgi materyal, cipti dayardı aşımız gerek. Oşol üçün hazır bir gerekte paxtadan cip öre baştayımız. Cipten baştayımız biz. Paxtanı birinci yirip alavız. Paxtanın nemelerini içine tazalayız. Биринчи шундай кылып жипти. Көбүнчө свет барда тезирак болобуз деп машинага ирип. Машинкада ири берет. Машинкада тез болот. Азыр эми свет өчкөндөн кийин өчкөн мезгилде шундай ийке ирийбиз. Бош отуруп калганда мынтип эле жайлоодо жүргөндө бир кызык болом. Мынтип эле ийик калып калганда ошого үйрөнүп алдым. Жазында эми келиндер жайлоого чыкмай ушул жакта болдум. Буйрутмаларга ылайык ушул жиптерди даярдап атасызбы? Ооба, түндө деле ушул жуугандан баштап силерге эме кылып Ура. Элдена көрдүңүз бе? Бракка чыгардым. Үзүлүп кетти. Үзүлгөндө улакса кандай улаш керек бунга? Үзүлгөндө мына анда кичи. Ушундай көрүүчүлөр көрүңүздөр, өз карлашабыз деп атып, эжен жумушунда бир аз бракка чыгаратабыз, бирок акырын-акырын үйрөнөбүз да ушундан башталат. Бул сиздин башында эми үйрөнгөнүңүздө үй-бүлөлүк киреше булагын айландырам деген оюңуз деле жок эле? Баштагандабы? Ооба. Ооба. Башталганда ошондой эми биздин ишибиз ушул бар. Эми мындай эме салаткан болдук, биз болбосо өзүбүз таап куруп келем куруп. Жиптерди канча метр канча метрден ушундай ирийсиздер? Жиптердиби? Ооба. Бир ийгениңизди. Бир ийгенде биз машинага болсо чоң бир тоголок-тоголок ийип таштайбыз. Жарым кило, жарым кило. Килограммда килограммдап кетеби, келеби? Мен жаңыдай килем согуп жүргөнүм килем секте башталсонун кийин эме болду. Мына жибек чакырып калды, сиз мурда ушундай иштейт дегениңиз дегенде аябай сүйүнүп эле эме кылдым. Мен анан барып жакшы деп келген семинарларга катышып анан көп жерлерге бардык. Анан ошол өзүм аябай кээде отуруп сүйүнөм деп мен мына бармагым менен аябай көп эмелерге бардым деп өзүм өзүм аябай сүйүнүп эме кубанам. Буну карасаңыз эми бул жиптер негизичи пахта. Азыркы тапта пахта канча тайлап-тайлап пахта аласыз, бир алганда канча тай пахта аласыз? Бир алганда биздики бир класс эле бул пахта жеңил отурат экен, чоң болот, ак пакеттерге чыгып болот. Мен көбүнчө эме кылдык, ковер жасадык быйыл жазычы. Ушул жүндү биринчи ушул жууп тазалап алгандан кийин кадимкидей бизде мындай сабуулайбыз. Бир күндө эле куруп, бир күндө эле согуп аттык.
hakkı. Evet. Gilemden alıyor. 7 metre meyni zakaslar. 7 metrelik bolot da. Hem cazın kunu kunu uzun. Uzunluğu kaçça? 7 metre. Yendi geçe. Yendi 23 santimetre. Hem de öyle bu kardır bu palas ne mal kulak kendi abi onday. Daroşkası yaptı. Daroşkası mal ama cey namazga. Bunlar şu emeyen biz gayva cakşı cakdı umuy oldu. Себеби мындай ичке ирбейт экенбиз, түптү жоон ирбейт экенбиз, аябай жоо. Убакытты сарптоодо алган материалдарыңыздын болгондо ошондо баасы өзүн актап атабы? Кетирген убактыңызды актайт. Мына ушунча заказ бар, ушундай ушундай десе, ушул жигит заказды эме кылат. Анан ошол келин өзү өткөргөн жагыны, саткан жагыны эме кылат. Көрүнчү, кайсы жактан буйрутма берет сизге? Ушу биздин Кыргызстанда алабы же чет элге дагы буйрутмаларды? Кыргызстанга деле азыр Кыргызстанга деле болуп атат, анан чет элге деле Кыргызстандан деле Бишкектеги эмелер көп заказ кылып атат. Азыр мен билишим боюнча бул пахтаны бир чет өлкөдөгү буйрутма боюнча Германияга. Германия заказ бизге 1 метр деген 1 метр согуш аябай кыйын экен. Тарын узарган сайын кирип кетет экен, анан башта бир жума куралбай кыйналдык. Анан коштон кыздар кошо келип өздөрү кошо жүрдү, болбоду, акырынан бир нерсе кылыңыздар деп кетти. Мен анан алып кеткенден кийин бир үч күн ошол жигиттин үйдө кыздары менен чогуу боеп, анан кургагандан кийин түрүп алып, анан мен бирөөгө куруп бердим ушу 60 сантиметрди. Бир 7 миш кылып курдум дагы, ушул кирбейт да чыкпайт да, ушу кыскасы 70 бойдон бүтөт деп. Тардын эндиги кеңири боло турган болсо кыйынчылык болуп туулуп калабы? Кыйынчылык жүн болсо бизге кирбейт, кыйналбайбыз. Анан мына пактаны аябай назиктиктен кандайлыктан кыйын болду. Пакта назик экен, баягыдан бери эле мени бүшүрүп атат бул жерин карасаңыз. Кыйын болду, анан ушу кур бергенден кийин баягы келин сокту, ушу 60 кылып бүткөрдү, анан ошол заказ Германияга барып өттү. Булан бизге эме болот экен, кроссовка тигилет экен. Мындайбы? Шляпа, анан эмелер, сумкалар. Анан сага бул жипти ириди, э? Ооба. Процессинде жипти ирилгенде иридик, эми даяр деле болсо керек. Мисалы үчүн сиздин бир отур эле баягы пахтаны жокко чыгарып койбойм да, көрдүм. Татаал нерсе экен, урматтуу достор. Буну ушунчасын дагы ысырап кылбайбыз да. Жок, кырсаңыз мен канчасын ысырап кылдым, кечирим сурайм сизден. Урматтуу Германиядан биздин буйрутма берүүчүлөр, сиздерден кечирим сурайм. Балким бирөөнүн кроссовкасына бир аз жип жетпей калса дагы тап болбоңуздар. Жипти кылгандан кийин ушул түстө, ак түстө даярлык бересизби же буну боёйбузбу? Боёйбуз. Натуральный боекко, анан муну мындай ала була кылыш керек үчүн биз мындай бир карыш бир карыштан таштап, бир карыш таштап 40 сантиметр чороп чыктык. Муну тамакка кошкон эле натуральный эле, муну кыздар оозга салып жеп көрдү. Куркума болуш керек, э? Куркума. Куркума, сары. Баштан. Куркума. Куркума. Ошого мен боёдум. Эми сары боек берет, э? Ооба, сары боек берет, сап сары. Сарыны биз пияздын кабыгынан, анардан ошол боекторду үйрөндүк. Жашылды, жашыл. Анарды боесоңуз кызыл болот экен. Анарды боесоңуз пуштуга жакыныраак болот экен, азмазчы. Анан пияздын кабыгы сары болот экен. Боектор боюнча окуганбыз аны мен. Канча убакытта боелот? Буну боекко салдык, сууга салдык. Кайнаш керекпи же? Ооба, кайнаш керек. Бир саат деме менен кайнайт. Анан бир саат боек менен кайнайт. Анан кайра биз түн дымдап коебуз, анан сары жаябыз. Узак процесс экен, э? Анан эмесе кийинки ушу боелду, боелду деп эсептелик, боелгон менен. Анан кийинки процесс кандай болот? Боелгондон кийин, кургагандан кийин скошторун ажыратып туруп, түрүп алып, чамдай жүгүрө баштайбыз. Жипти иридик. Эми кийинки процесс, мына заказды аткара элек биргеликте. Кийинки процесс кандай? Кийинки процесси ирип бүтүп таяр болгондон кийин жипти жүгүрөбүз. Жүгүрөбүз, бул жардамчы керекпи бизге? Жардамчы керек, ооба. Сүйүм экени чакырабыз жардамга. Болот, казык кагып беришет. Апам чебер болчу өзү. Ушул аялдардын курган таарларын биз деле сокчубуз.
Азыр эми заманга жараша биз балдарды, келечектеги муундарды ушул таары сокконго үйрөтөйүн дейбиз, айтабыз, эйбиз, ушундай совет беребиз. Бул процесс эмнеде аталат? Бул аркагы да. Ушу негизи ушу буюмду жасаганда баасын кандай коесуздар? Пактанын ирилиши деле согулушу деле баасы экөөнүкү бир. Иргенде деле баасы окшош. Пактаныкы да жүндүкү дагы бир, э? Жүндүкү жок, жүндүкү башкачараак. Пактаныкы сал кымбатыраак. Пактаныкы кымбат. Назигирээк болот да пакта, эми. Согулган деле ошол ирген деле баасы окшош. Ошондо болжол менен мына сиз менен азыр үркмасына даярдалып согуп жатабыз азыр шарфты. Шунун баасы канча болот эмеже? Сыр болбосо. Шунун баасы 2 метр шарп болот. Бир шарп 2 метр болуш керек. Баасы 400'дөн 800 о. Арзан го? Мына бул бунуку оңойраак да, баягы берги караганда. Жалпы сиз 1 жылда канча бир буйрутма аткарууга жетишесиз? Бир жаз ичи бизге көп. Мен мындай шарптан 7-8 бүткөрдүм. Унун тышкары жип иргенге эме болду. Жип ириден пакта. Унун тышкары ковёр көп. Ковёрлордун кандай кыласыздар? Жүндүбү? Жүндү. Унун кайра дагынан кийин жуулгандан кийин бул жүндү кайра машинкага салып жуабыз бая жытыны кетириш үчүн. Атайын өзүнүн содалары эмелери бар. Ошолорду салып, олорду да бизге окуткан şu жүндү кандай эме канды. Негизи şu материалдан кыйынчылык жокпу? Материалдан пахтадан кыйынчылык жокпу. Анан эми жүндө бизге жүндүкү кыйын эле. Жүндүкү. Көбүнчө кайсы породадагы койдун жүнү, койдук кой иштетилеби же эчкинин жүнү иштетилеби? Койдуку. Көбүнчө буйрутмалар Кыргызстандан түшөбү же чет өлкөдөн түшөбү? Бизге чет өлкөдөн деле түшөт, Кыргызстандан деле түшөт. Өзүбүздүн айылдан деле сокпогондор бар, согуп берип кыздарга, сепке, эмелерге алаттар. Кызымда кызыгуу бар. Кандай бир өзү бир жасап бир аракет кылып көрдүбү? Өзү жасап эле мен шүкүр бердим, өзү жасап эле. Анан бир пактаны деле ирип көрдү эмеге? Ийди. Жакшы шу менде эле ириди да. Мен апамдын кол өнөрчүлүгүн колдойм. Кичинемден бери апам мага үйрөтүп келет. Апам жасаган баарын жасай алам. Апам баарын жакшы кылып жасоого үйрөтөт. Мен ушул кол өнөрчүлүктү өзүмдүн балдарыма, кыздарыма дагы үйрөтүүгө аракет кылам. Мынакей урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, ар бир жасалган буюм колдон чыккан өзгөчө уникалдуулукка ээ. Себеп дегенде бири бирине окшошпойт, э? Ооба. Буну салдым, бияктан дагы ошоп туруп киргизип коеюн, э? Тетири кылсам окшойт. Буну узунун калтырып коем же бир аз калтырайын чипти. Болот, ушунчу. Болот. Ушуту эле. Деген фантазия. Математиканы да жакшы билиш керек экен да. Ооба, эсеп болот. 50 жыйып, 60 жыйып ошондойлорго түшөт да. Чоң таарлар, ошолордун эни баягыдай пулу кымбатыраак болот. Кайра кайра чыгарыш керек экен да. Кол өнөрчүлүк жаатында таза күлөжө көптөгөн сыйлыктарга ээ болгон. Бураке, бул столдун үстүндө турган булар таарлар. Таарлар ушул бул буйрутма боюнча кандай кетет? Буйрутма боюнча куржун болду, э? Бизде балдар үйлөнгөндө куржун аппарат да сөзсүзчү. Уул балага куржун атайын атап согобуз. Куржунун ичиге бир жаага бир козуну соебуз. Өпкөсүдөн берип куябыз, бежисинен бери. Анан бир жаага нан пан борсокторубузду салабыз. Ошондой кылып баягы келинге куржун беребиз. Атайын эме. Муну ушуну куржунду өзүм ушу балама деп эме кылып койдум. Таарда. Анан бул сеп, кыздарга сеп.
kızlarga sepkenim tar ona mana tar dilim bul uygule tar baldarım birge berem dep koygon tar bu biz ökösüzdü turgan özgöçö puştu üstünde puştu kara tusuna basqan bu sizin seyiñizde tar eken seyim şu men 85 bütsem 86-cı onu murda bütkön de bul özüm 10-cı klassta bütüp sokkon bolsam şonda 85-ci yıllık tar da apam bergen bu dele jün bar jogu jün natural iş ol. Азыр мына ушул бөлмөдө салынып турган буюмдардын бардыгы сиздин колуңузда. Колуңузда чыккан, ооба. Бул килем. Бул килем. Наркы дагы. Чумалайды өзгөчөлүк болгон ушул чумалайды. Биринчи. Калың болот да билгенде. Калың, калың. Мына килемди айрыкча мен аябай калыңкы эме кылганбыз. Биринчи ошол эмеден мурдагы боектор ошо жашыл, сары кылып боей берет эдек. Ушул килем каныке 92 болсо ошол жылдары боюлгон, ошол жылдары бүткөн килем да. Мен өзүм себимден кийинки себим тарга окшош, анага окшош, сал бозордо өзүмдүкү. Бул анан кийин өзүм жасаганмын, кайнем жардам берип ушу килем кылып алды. Себеби кайнем бар жогун ирип-ирип даяр кылды, өзүм соктум. Чечим чыгардым. Кол өнөрчүлүктөн жасалган буюмду баалай билели. Менетти бардыгын талап кылат экен. Ошол себептен менетти баалай билели, бар бололу, ден соолукта бололу.